Өмүрүнүн 77-жылында Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген сугатчысы, өзгөчө кырдаалдар министринин мурдагы биринчи орун басары Юрий Кириакиди дүйнө салды. Иш билги гидротехник, тажрыйбалуу өндүрүштүк кызматкер, мыкты жаш кадрлардын тарбиячысы Юрий Кириакиди Ош облусунун Ноокат районунда туулган. Ал Кыргызстандын өнүгүшүнө жарым кылымдан ашык кызмат кылган. Юрий Анатольевичтин жетекчилиги астында республиканын учурдагы ирригациялык инфратүзүмү, анын ичинде ири объектилер: Төмөнкү Ала-Арча суу сактагычы, Айланма Чүй каналы, Куланак өрөөнүндөгү магистралдык канал жана ирригациялык тармагы, Нарындагы 10 Арча жана 8-Март насостук станциялары, Кочкордогу Шамсы насостук станциясы, Ала Бука магистралдык каналы, Тогуз Тоородогу 20 каналы курулган. Ошондой эле Шахимардан, Сох, Араванский, Көк Арт, Кара Үңкүр сай дарыяларындагы ири суу алуучу дамбаларды толук реконструкциялоого күчүн жумшаган. Юрий Кириакидинин достору жана мурдагы кесиптештери анын жубайы, балдары жана жакындарынын орду толусуз жоготуусун тең бөлүшөт: Жаныбеков, Ажикеев, Сокеев, Жайлообаев, Гутник жана башкалар.